СССР эпопеясындагы даңктуу окуялар тууралуу сөз кылып, чындыкка көз чаптырсак, бүгүнкү күндө буга чейин коомго жеткиликтүү болбогон мурдагы көптөгөн окуялар али терең изилдене электигин айтууга туура келет. Алардын айрымдарына кайрылсак, акыркы убактарда аскердик согушка байланышкан көптөгөн окуялар далилденип жатканы ынандырат. Буга мисал, кийинки мезгилдерде согуш убагында көрсөткөн эрдиктери далилденип, мурдагы СССР аймагы боюнча кошумча жүздөгөн жоокерлерге тилекке каршы дээрлик бардыгына көзү өткөндөн кийин Советтер Союзунун баатыры деген наам берилди. Арасында 1991 жылы бул жогорку наам ыйгарылган жердешибиз Исмаил Таранчиев да бар. Тарых барактарына карасак, кыргызстандык жоокерлердин биринчи мууну үчүн граждандык согуш болсо, кийинки муунга улуу атамекендик согуш болду. Республикабызда атайын дасыккан аскердик тарыхчылардын жоктугунан жогорудагы каардуу окуялардын каармандарынын толук изилденбей калышына себеп болду. Акыркы мезгилдерде коңшу республикалар ким биринчи улуттук учкуч болгон деген теманы күчөткөн изилдөөлөрү менен алдыга чыгышты. Коңшу Казакстан алгачкы улуттук учкучтарын таап жар салышты. Өзбекстан алгачкы учкучу Абдусамат Тайметов боюнча даректүү фильм тартышып, эл аралык деңгээлде жарыя кылышты. Бирок алардын биринчилиги өз өлкөлөрүнүн аймагы менен гана чектелди. Себеби ал республикалардын бул багыттагы тарыхчылары жана изилдөөчүлөрү жалпы Орто Азия чөлкөмү боюнча асманга ким биринчи көтөрүлгөнүн жакшы билишет. Асмандагы биринчи. В истории каждого народа, особенно в его социуме, происходят подъемы и спады, печали и радости. Так и в этом изложении сегодняшнем нашем не обошлось без этого. В середине XIX века некогда основательно богатая семья родовитого Султангали Курбаналиева вместе с рядом родственных семей из племени Черик, что означает воин, из-за перипетий судьбы вынуждена была покинуть родные кочевья внутреннего Тяньшаня. Преодолев более 400 километров по горным тропам и кручам, они оказались на побережье ласковых вод Иссык-Куля. Султан Гали Курбаналиев, прошедший через многие лишения и невзгоды, наконец здесь обрел радость с рождением у него в 1906 году первенца Абду-Али. В 1913 году Абду-Али поступил в школу, в гимназию, в которой изучал письменность на арабском языке, учился также русскому языку, свободно владея обоими языками. В 1922 году, после окончания гимназии, мечтавший стать военным, Абду-Али Курбаналиев на повозках с города Каракола добрался до Ташкента, где поступил в объединенную среднеазиатскую военную школу младших командиров рабоче-крестьянской Красной армии, после окончания которой он был направлен в Ошский окружной военкомат. Следует заметить, что Ошскому окружному военкомату приходилось работать по всей территории Южной Киргизии, в Ферганской долине. Так вот, там Ли проводил работу не только среди курсантов и бойцов РКК, рабоче-крестьянской Красной армии, но и в полевых условиях, где он собирал добровольцев, работал с населением. В 1927 году его по таким же причинам отозвали во Фрунзе, где многочисленные добровольческие отряды должен было проводить разъяснительные работы. Не хватало специалистов, ибо многие добровольцы в то время не владели русским языком. Поэтому Абду-Али свои знания в языках, он владел арабским, русским и почти всеми тюркскими языками. В 1929 году обострилась в ходе гражданской войны, особенно на участке с Афганистаном, на границах республик Узбекистана, Туркменистана и Таджикистана, появились крупные формирования. Абду-Али
срочно отозвали в город Керки, Туркменистан, где он возглавил взвод 10-го горно-стрелкового полка и не дал пройти формированию из 300 сабель, которые пытались прорваться через это место на сторону Таджикистана. И вот взвод из 27 бойцов Абду-Али не пропустил ни одного из них. Через некоторое время бандформирования были разгромлены. За это его в 1931 году наградили орденом Красного Знамени. 1930 жылы Кызыл аскерлер взводунун командири Абду-Али Курбаналиевдин согуштук максатта учкан асмандагы самолеттор көрдү. Атчан кавалерия менен жөө аскерлерге салыштырмалуу асмандагы согуштук самолеттордун таасирине кызыгуусу артты. Ошол маалда асманга көтөрүлгөн бүркүт да ойлорун тереңдетти. Анын мындай ой жүгүртүү өзгөчөлүктөрү андан кийинки аскер ишмердүүлүгүнүн бурулушуна себепчи болду. Особенно авиация имела большое значение для Средней Азии в условиях формирования, становления советской власти. Помогала в транспортировке грузов, поддерживала связь, а главное обеспечивала военную поддержку наземным вооруженным силам. Ошол мезгилде 10-чу тоолуу аткычтар полкунун саясий жетекчиси, каармандык орден ээси жана большевиктердин коммунисттик партиясынын мүчөсү Абду-Али Курбаналиев жогорку аскер жетекчилигине учкучтар окуу жайына суранган рапорт менен кайрылды. Атайын жолдомо аркылуу 1931 жылы Оренбургдагы алгачкы аскердик учкучтар окуу жайынын курсанты болуп калды. Вместе со своими курсантами, которые были знаменитый Колбин, в честь него потом Оренбургская летная школа была названа, даже Герой Советского Союза. Он окончил Оренбургское летное училище. Одними из первых сложный прием освоили летчики полка под командованием Ивана Полбина, будущего дважды Героя Советского Союза. 1932 жылы учкучтун окуусун эң мыкты деген баалар менен бүтүрүп, Орто Азия аскердик округуна Ташкент шаарындагы эскадрильяга учкуч болуп жиберилет. Андан кийин Самарканд шаарындагы 35-чи аэроотрядка жиберилип, ал кездеги Ош жана Жалал-Абад шаарларындагы аскердик аэродромдору менен аба байланышын түзүп турган. Ушул архивдик материалдардын негизинде Абду-Али Курбаналиев Орто Азия жана Казакстанда биринчи улуттук учкуч болгону аныкталып турат. Его направили в Среднеазиатский военный округ, 37-й бомбардировочный полк, где в 35-м авиаотряде он курировал территорию 5 республик СССР, то есть сегодняшних наших 5 среднеазиатских республик. Роль военного летчика очень тяжелая. Поднимать и сажать самолеты – это было большим искусством. В 1934 году он все-таки сумел посадить аварийный самолет Р-3 под Самаркандом. 1934 жылы Самарканд шаарынын жанындагы кезектеги машыгууда самолету конууга баратканда кырсык болот. Абду-Алинин самолету 80 метр бийиктикте учуп чыккан башка самолет менен кагылышат да, берки самолеттун учкучу каза болот. Абду-Али самолетун авариялык акыбалда кондуруп, өзү оор жарадар болуп тирүү калат. Ким күнөөлүү деп териштирүү иштери башталып, Абду-Алини партиядан чыгарышат. Бирок өнүктөөнүн жыйынтыгы менен партияга кайрадан калыбына келтиришет. Катуу контузия менен жабыркаган Абду-Али госпитальда дарыланууга муктаж болот. Курбаналиев в 1935 году, пролежав в госпитале, был направлен в Ленинградскую военную школу связи, после окончания которой его опять же вернули в 37-й бомбардировочный полк, но уже начальником связи. После он станет командиром 35-го аэроотряда, после 40-го аэроотряда. В это время как раз в этот аэроотряд придет Джакыпбек Молдобаев. Это будущий первый пилот Казахстана. В это время начинает формироваться гражданская авиация. Туда приходит и Тайметов Абдусамат, первый летчик-узбек, станет в 1936 году. Абдусамат Тайметов, Жакыпбек Молдобаев, Абду-Али башында турган ал учкучтар баары бири-бири менен дос, ынтымакта болушат.
Абдували Курбаналиев самолетто учууларын улантат. 1938 жылы Кызыл армиянын 20 жылдыгына арналган медаль менен сыйланат. Бул медальды алган жалгыз кыргыз учкуч Абдували болгон. 1939 жылы дүйнөлүк согуш башталып, Ташкент шаарындагы аткыч бомбалоочу аскердик орто мектеп уюшулат. 1940 жылдын мартында Абдували Курбаналиевди ошол мектепке аскердик топографияны жана тактиканы үйрөтүүгө мугалим кылып жиберишет. 1941 жылы улуу атамекендик согуш башталып, Абдували майданга барууга суранат. Бирок аны ден соолугуна байланыштуу фронтко алышпайт. Абдували Курбаналиевди Фрунзе шаарына 24-чү аскердик учкучтардын орто мектебин уюштурууга жиберишет. Ал аскердик даярдык боюнча кафедранын жана ошол эле убакта кадрлар бөлүмүнүн начальниги болуп дайындалат. 1941 жылы августта курсанттардын алгачкы тобун окутуу башталды. 24-чү аскердик учкучтардын орто мектебинин алгачкы курсанттарынын катарында Талгат Бегелдинов, Исмайыл Таранчиев, Касым Ормокоевдер болушкан. Алар бул мектепти бүтүргөндөн кийин Оренбургдагы учкучтар окуу жайына жиберилет. Ал эми Касым Ормокоевди учкучтук тажрыйбасына байланыштуу фронтко жөнөтүшөт. Алгачкы аскер учкучтарынын бири болгон Касым Ормокоев 1942 жылы Сталинград багытындагы теңдешсиз аба салгылашуусунда каза болгон. Көз өткөндөн кийин Кызыл Жылдыз ордени менен сыйланган. В Средней Азии также начинает строиться много летно-технических училищ в системе и гражданской авиации, и военных училищ, ибо нужно было в сжатые сроки увеличить количество специалистов высокого класса, именно пилотов. Развитие учебных заведений, именно где готовили пилотов, охватило и в системе Средней Азии, также и Кыргызстан. Причем в то время было такое понимание, что сам ландшафт, рельеф, вот это горные условия Кыргызстана, особенно вот Чуйской долины, считалось не столь удобным местом для дислокации военных учебных заведений для ВВС. Но, тем не менее, именно Чуйская долина и город Фрунзе в этом плане имела один плюс. То, что здесь из 365 дней более 250 дней было солнечных. Это условия хорошей видимости для пилотов молодых, которые совершали посадку и подъемы. И с другой стороны, техника тактическая, сама обучение горной местности для взлетов и на равнине имели совершенно различную другую специфику и подготовку. А после уже поступление где-то не проходило и 2 месяцев, когда курсанты свободно могли самостоятельно летать, уже в строю, совершать самостоятельные маршруты. Главное, овладевали навыками боевого обеспечения, то есть самими боеприпасами, бомбометанием, стрельбой, фоторазведкой и связью. И после этого они выходили уже на более другие рубежи. Это полеты ночью. Называлась она своей спецификой «слепые». Музей радующий аскер арасында арналган жерде болуп турсакчы кыргыз мамлекеттин аскер авиациясына жол салган биринчи чыккан алгачкы учкучтар жана учкучу инструкторлор 1941 жылдарда улуу атамекен согушка учкучтар даярдоочу мектебинин алгачкы түзүүчүлөрү, алгачкы аскер учкучу бүгүнгү Орто Азия жана Кыргызстанда Курбанали Абдувалиевич эсептелет. Кыргызстандагы фронтко даярдаган учкучтардын даярдоого бул кишинин эмгеги зор. Ошол убакта Кыргызстанда фронтко узап кеткен алгачкы учкучу Ормокоев Касым, алгачкы учкучу Мусаева Жумагүл, Сеттер сөзүнүн автору Исмайыл Таранчиев 24-чү учкучтар даярдоо мектебинен билим алгандан кийин атамекен согушка узаган. Так вот, Курбаналиев Абдували овладел всеми азами материальной части самой тактики и всех вот этих составляющих, которых мы отметили, которые
он вместе со своим личным опытом впоследствии передаст курсантам уже в своей педагогической деятельности. Если говорить об Абду-Вали как о личности, то он был всегда опрятен, подтянут, с военной выправкой, одет со вкусом, с такой щеголеватостью, если можно сказать, его отличало. Он был к тому же еще музыкально одаренным. Вообще авиация в то время считалась самой престижной такой профессией, и многие курсанты или офицеры порой пренебрегали уставными, строевыми требованиями. Но не так было с Курбаналиевым, ибо спуску таким бравым летчикам не давал, ибо действовал по принятому в то время уставу ВВС, строевому распорядку и режиму при военных частях, а также применял систему нарядов. Требовательный, с командирским голосом Курбаналиев, своим повелительным голосом, когда требовал дисциплину, все равно излучал какую-то, видимо, унаследованную от предков тепло и доброту. Курсанты это чувствовали. При всей строгости и мягкости командира они более успешно осваивали азы военно-летного дела. Декабрда Одессадагы учкуштар окуу жайы эвакуацияланып келип, 24-чү учкуштар мектебинин базасына жайгаштырылат. Базасы чыңалган бул окуу жайында Абду-Вали Курбаналиев топографиядан жана тактикадан сабак бере баштайт. Ошол мезгилде учкуштар окуу жайы 2000ге жакын аскер учкучтарын даярдады. Булардын арасынан Исмаил Таранчиев, Михаил Афанасьев, Евдоким Масков, Николай Рут, Николай Мирошниченко, Михаил Бабкин жана башкалар Советтер Союзунун баатыры наамын алышып, Талгат Бегелдинов 2 жолку Советтер Союзунун баатыры наамына татыктуу болду. Согуштан кийин бул окуу жайы СССРдин согуш аба күчтөрүнө жана Советтер Союзу менен шериктеш мамлекеттерге истребитель учкуштарды даярдаган көрүнүктүү аскердик учкуштар окуу жайы болуп калган. С дружеским визитом в училище прибыл президент Народной Республики Мозамбик товарищ Самора Машел. В училище прибыла группа видных военачальников ГДР во главе с заместителем министра обороны, главнокомандующим ВВС и ПВО страны, генерал-полковником Рейнгольдом. Абду-Вали Курбаналиев бул атамекендик согушка катышкан учкучтардын көбүн окутуп, ошолордун учкуч катары адистигин алып, учкуч катары көндүктөрдү алганга чоң өзүнүн салымын кошкон кишилердин бири болгон. Анан эми биздин жаңы тарыхыбызда ошол киши анча-мынча унутулуп калгандагы көйгөйлөр болгон экен. Ошол себеп негизинде биздин окуу жайга ошо коомчулук кайрылып, ошол кишинин Кыргызстанда биринчи эстелигин биздин окуу жайда орноштуруп, ошол кишиге арнап илимий практикалык конференция өткөрүп, мындай коомчулукка жеткизгенге аракет жасадык. Мындай кишилер унутта калбаш керек. Биздин жаш буунга, келечек буунга ушундай бир баатырлар керек. Биз ошол баатырлар менен сыймыктанып, ошол кишилердин жасаган эмгегин айтып, келечек буунду өстүрүп, тарбиялоо салымы чоң деп эсептейм. Абду-Вали Курбаналиев ошол жана коомчулуктун чогуу бирге изилдеген материалдардын негизинде бүгүнкү күндө ошол кыргыз жарандарынан ошол биринчи улуттук учкуч, ушул кишинин тажрыйбасынын негизинде кийин Советтер Союзунун баатырлары тарбияланган. Ошол эле Талгат Бейкелдинов ушул кишинин кол алымында билим алып чоңоюп, анан бул атамекендик согушка кеткен экен. Ошондой архивдеги материалдар бар болуп чыкты. Ошол себептен бул киши Кыргыз Республикасынын албетте чыгаан инсандардын бири деп эсептейбиз. Биздин окуу жайдын демилгеси менен ошол кишини бир катар мамлекеттик сыйлыктарга дагы чыгарсакпы деген ойлорубуз бар. Ошолорду ишке ашырганга аракет кылып келе жатабыз. Жеңиштин 80 жылдык мааракесине карата бул атамекендик согуштагы жеңишке кошкон салымы темасында илимий практикалык конференция өткөрүлүп жатат. Бул атамекендик согуштун жеңишке кыргызстандыктардын кошкон салымы жөнүндө конференциянын катышуучуларына маалымат берилди. Вот эта Каракольская школа, мужская гимназия Курбаналиев Абду-Вали,
Вот он вверху, здесь это та школа, где закончили нас Джусуп Абдрахманов. Все они закончили именно эту школу в одно и то же время. Кто-то стал политиком, кто-то стал поэтом, а кто-то стал военным. Как раз и началась его история. Он после окончания Каракольской школы, гимназии в 22 году, мужской гимназии, он поехал учиться. С большим уважением отношусь и к подвигу первых. Курбаналиев – это история наша, это сердце нашей авиации. Почему? Потому что нужно кому-то было прийти и сказать, что да, можно летать, мы будем летать. И он летал, еще 30-е годы были, а он уже летал, а он уже выполнял эту боевую работу. Он летчик настоящий, по описанию подвигов, по количеству наград вы поймете, что он настоящий. Мне кажется, каждого надо помнить. Вот. А для чего мы помним? Наверное, потому что у каждого из нас есть семья, вот, и мы хотим, чтобы завтра у нас на земле, на нашей земле, на соседской, на границе, да, был мир. Абдували Курбаналиев является первым военным летчиком, герой своего времени. Это первый поднявшийся в небо кыргыз. И во всем этом он первый по Средней Азии и Казахстану. Быть первым всегда сложно. Поэтому, когда мы говорим о первом в Кыргызстане, в Центральной Азии пилоте, мы должны понимать, соотносить наше время и то, которое они проживали. Поэтому, когда мы говорим о героях прошлого времени, нужно на минуточку представить себя современником, наверное, Курбаналиева или того героя, о ком мы говорим. Дотошность поисковиков к документам, да, то есть выстроить вот эту цепочку, кто же был первым летчиком в Кыргызстане, да, исторически, тот или этот, и действительно мы нашли эти документы. И для того, чтобы уточнить один из фактов в биографии летчика, мы попросили помочь нашего эксперта, который работает, он бывший военный, Мурылев Андрей Анатольевич. Вот. И он смог найти в архивах, и в Подольском архиве, и в других подтверждающие документы. Андрей Анатольевич, он настолько профессионален и настолько честен вот в этих поисках, что он действительно, он всех заставил все это найти, собрать, прислал просто вот в дар Кыргызстану для истории. Кийин Абдували Курбаналиев мурдагы жаракаттарынын залакасынан ден соолугуна байланыштуу демобилизация болуп, бирок окутуучулук ишин 1946-жылга чейин улантат. 1945-жылы фронтко аскер учкучтарын даярдоого кошкон салымы үчүн Кызыл Жылдыз ордени менен сыйланган. Человек обычно живет, потом уходит, после него остается память в нашем сердце. Мы с утратой этих людей можем глубже иногда понять и осмыслить их навыки, их мысли, более глубже узнать личность, которая уже закрепилась в этом историческом процессе. И вообще, если рассматривать через призму всего исторического процесса, то Курбаналиев, как бывший военный командир, как военачальник, как специалист в своем деле, потом скажет, что я посвятил свою жизнь небу. И вот из особых традиций, принятых в нашем народе, в отношении таких людей говорят, он служил своему народу, покорил небо, и в синеве небесной глади он как бы кружит над нами в среде орлиной стаи. Курбаналиевдин өмүр баянындагы дагы бир өзгөрүлгүс фактыны белгилей кетүү керек. Документтерден көрүнүп тургандай, ал атактуу Карим Хакимов менен түздөн-түз байланышта болгон. Советтик дипломат. Советтердин өлкөсүнүн араб өлкөлөрүндөгү биринчи ыйгарым укуктуу өкүлү. Карим Хакимов мусулман үй-бүлөсүндө тарбияланып, профессионал революционер, большевик бийлигинин кызыл командири жана уюштуруучусу болгондуктан өзүнүн жеке аброю жана ажарлуулугу үчүн ага Кызыл Паша деген лакап ат койгон
чыгыш элинин көз алдында Советтер өлкөсүнүн позитивдүү имиджин түзүүгө салым кошкон. 1937 жылы Карим Хакимов Москвага чакыртылып, тыңчылык кылган деген айып менен 1938 жылы атылган. Карим Хакимовдун атылышы Сауд Аравия королдугунун династиясынын мүчөлөрүн терең кайгыга салды. Ушунун таасиринен дипломатиялык мамилелер 1938 жылы үзүлүп, 1990 жылга чейин уланган эмес. Карим Хакимов Абдували Курбаналиев менен бир тууган бажа болушкан. Алардын аялдары эже сиңдилер болгон. Бирок туугандыктын бул касиети Курбаналиевдин өз алдынча өсүүсүнө жана максаттарына эч кандай таасирин тийгизген жок. Себеби анын өзүн камсыздаган инсандын чегинен ашкан сапаты болгон. Тескерисинче тууганчылыгы Хакимовдун айыпталуусу Курбаналиевдин тагдырына тигил же бул деңгээлде таасирин тийгизбей койгон жок. Курбаналиев Абдували Султангалиевич 1906 жылы ушул Черик айылында төрөлгөн. Жердешибиздин балалык чагы мына ушул кичинекей чакан айылыбызда өткөн. Сиздер көрүп тургандай, бул жерде ата конушу Токтакун, Токтосун жана Ахмет деген бир туугандары ушул айылда жашап өткөн. Жердешибиз асманга эң алгачкылардан болуп, Орто Азия элдеринен улуттук учкуч болуп, биздин жүрөгүбүздө сакталып калды. Аскердик кызматынан кийин Абдували Курбаналиевдин тажрыйбасы эске алынып, Фрунзедеги ири өнөр жайына кадрлар бөлүмүнүн начальниги болуп дайындалат. Ал жерде 1964 жылга чейин иштеп, коомдук иштерге активдүү катышат. Кыргыз СССР Жогорку Советинин ардак грамотасы, көптөгөн сыйлыктарга татыктуу болот. Каарманыбыз Абдували Курбаналиев улуу атамекендик согуштун катышуучусу, согуштун экинчи топтогу майыбы болгон. Наша система интеллектуального восприятия тех или иных личностей мы всегда сводим к тому, что никто не забыт и ничто не забыто. Но, к определенному сожалению, последние годы, даже нужно подчеркнуть, что на долгое время Курбаналиев выпал не только в памяти власти придержащей, но и в целом в народе, даже в близком окружении о нем все меньше упоминали. Впрочем, даже забытая личность. Но мы же знаем из истории, что всегда личность рождается дважды. Возможно, один раз в виде фарса, как говорят, а один раз в виде трагедии. Эта личность перешла все возможные и невозможные границы человеческого бытия. Подчеркнута и достоверно доказана его роль как первого летчика в Средней Азии, Казахстане. О том, что это первый киргиз, поднявшийся в небо. В связи с этим хотелось бы, чтобы имя этого человека знало и последующее поколение. Это как образ, которому нужно следовать, быть ориентиром для будущих поколений. В связи с этим, я думаю, было бы правильным дать имя Курбаналиева Абдували. Конечно, масштаб названия, увеличения имени не где-то в маленьком переулке, допустим, а в крупных учебных заведениях. Или если будет создана, может, Академия военно-воздушного флота Кыргызстана, там уместно его имя, либо на его родине, или в любом уголке Кыргызстана есть множество аэропортов, которые вполне могли бы названы быть именем Абдували Курбаналиева. Легендага айланган Курбаналиев Абдували Султангалиевич 1971 жылы 27 мартта 65 жашына караган курагында оорудан каза болуп, ал арча көрүстөнүнө коюлган. Ал өз өлкөсүнүн, өз элинин ар намысы жана сыймыгы болгон.